Мына, урматтуу сөөөл жан багуучулар, дыйкандар, фермерлер, мен өткөндө 10 күн мурун Ош базардан барып, мынандай чирик, жарабай калган, бракка чыккан коондорду алып келип салганмын сөөөл жандарга. Эми көрөбүз, эмне болуп жатат. Ой, мына мындай кофедей кылып эле биогумус, кофе болуп калыптыр. Биогумус чыгарып коюшуптур. Мынаны ачабыз. Мына сөөлжан, мына сөөлжан. Мынандай аябай жептир. Мына кабак эле калыптыр. Ушунун алдында көп болуш керек. Мына кабыгын эле калтырыптыр. Мындан да бир коонду ачабыз. Мына быжылдайт, быжылдайт. Мынанда да бир коонду ачалы. Мына. Так, мынандай картошкаларды да салып койгонбуз. Мына буларды да чирип баштады. Чиригенин жейт да булар. Элдер ойлойт, жанагы алып барып эле, мисалы, картошканы салып койсо, жей берет деп. Жок, жебейт, чириш керек да. Мына аябай жакшы жеп атыптыр. Бул жерде эң башкысы чириш керек. Анан мына коондарыбызды булар чиригенин күтүп отурбай эле жумшагын жеп салышат. Мына мынаны көргүлө, мына.